Merhaba hocam, Akmaral. Evet, Nasılsınız? Arkadaşlar, nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Чолпон Hanım? İyiyim. Neler yaptınız? Hasta değilsinizdir inşallah. Ben bugün hastanede işim için sınavı geçtim. Maşallah. Çok Çalıştım. güzel tabii. Мындайынан, мындайынан. Sizde de mi öksürük var? Evet arkadaşlar, bu ara çoğunlukla insan hasta oluyor, öksürükler oluyor, grip oluyor. Ben de ailem de birazcık ağrıyoruz. Hastayız yani. Mahabat hocamız da hasta biliyorsunuz. Hepimize geçmiş olsun. Allah'ım şifa versin bize. Öylece dersimizi başlayalım. Şimdi. Kitap okuyalım mı arkadaşlar? Kitap okuyduk. Aha. Kitap. Tamam. Kim başlamak ister ilk olarak? Ben. Tamam. Siz, sonra Madina Hanım, sonra Zeynep Hanım. Tamam mı? Андан кийин кичине. Tamam. Көпкө бөлүп коюптум. Heh. 16'yı okuyabilirsiniz. Bugün Kurban Bayramı. Жок дейм, мону чыгарып бердим го. Hepimiz dedemin evindeyiz. Evindeyiz. Aha. Ev çok kalabalık. Hı. Bugün bütün akrabalar burada. Biz büyük bir aileyiz ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var. Örneğin biz Yanık, babam Hasan Bey, annem Nesla Hanım, Necla Necla. Hanım, Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Ушул жерден токтоңуз. Мадина, жок, отура аласызбы? Грипп болуп калгансызбы, Акмарал hocam? Öksürük var bende, öksürüyorum. Кашель. Кашель. İyi akşamlar. Тезирээк сакайып кетиңиз. Амин, иншалла. Ошону түркчө айтып көрүңүзчү. Geçmiş olsun. Hı. Kendinize iyi bakın. Hı. Aferin size. Çok güzel. Ve bir de burada Allah şifa versin diyorlar. Ha. Üçüsü de Мен kullanıyor. котороюнбу? Teşekkür ederim. Перевод. Aha, siz котороз. Анан кийин Zeynep Hanım okuyacak ve Bermet çevirecek. Böylece devam edeceğiz, tamam mı? Котороңуз. Бүгүн Курман майрамы дейт. Hepimiz dedemin evинdeyiz дейт. Дадамын үйүндөбүз. Эме, чоң ата, э? Чоң атабыздын үйүндөбүз. Аха. Эв çok kalabalık. Эв çok деген бул кишилер аябай көп го дейм, а? Ооба, Çok калабалык деген кишилер аябай көп, азамат. Бүтүн akrabalar burada. Баардык элдер ушул жерде да. Бүтүн Акраба деген тууган деп которулат. Тууган, Бир туугандар туугандар ушул ушул жерде. Биз büyük bir aileyiz ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var deyt. Биз бир айылбыз, айылыбыздын ичинде да бир айыл барбы? Бирок Жок, бир чоң айыле күчүк деген айыл бар дейт. биз Кичинекей бир айыл үй бар, а? бүлөбүз дейт. Айыле деген үй бүлө. Биз Анын чоң бир ичинде үй бүлөбүз. Бирок которо бериңиз. Бирок анын ичинде да кичинекей үй бүлөбүз дейт. Бир чоң күчүк Азамат. айыл бар дейт. Örneğimiz biz yanı babam Hasan Bey, annem Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Атам Хасан, апам Могу örneğin Necla. деген кантип которулат? Örneğin деген биз жаңы үй бүлөбүз да. Жок. Örneğin деген мисал алып көрсөк, биз дейт. Өрнек деген мисал деген сөз. Мисалы, биз алып көрсөк, бабам Хасан бей, атам Хасан бей, апам Нежила ханым, абылам деген акем Севил, бир тууганым Кан ve ben Эмре. Бир тууганым, карындашым Кан ve Эмре деген атыбы бул, э? Ооба, Эмре деген аты. Азаматсыз, жакшы. Эми Зейнеп ханым, сиз окуйжаксыңыз, Бермет чевирежек. Evet. Мына дедем дегенден баштаймынбы? Аха. Мен окумакмын да. Сиз азыр Зейнеп окусун, анда сиз которуңуз, э, сиз окудуңуз азыр. Хорошо. Мен саламдашымды унутуп кетиптим, кечиресиз. Merhaba. Merhaba. Hocam. Nasılsınız? İyiyim. Kaçıncı ders katılıyorsunuz derse? Üç. Üç. Ha, güzel. Tamam, devam edin. Dedem Nurettin Bey'in yaşı 60 üstünde, ninem Hariye hanım üstünde. 60'ın üstünde. Ninem Hayren hanım ise 59. Hayriye hanım ise 59 yaşında. 59 болады. 59. Dedem чоң атам Нуреттин Бей. А, мен которбойм, а? Башкасы которот. Babam ailenin en büyük çocuğu. Ailenin en büyük çocuğu. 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 Могул жакта жумшак окулбай кетет да. Çocuğu. Çocuğu. O 39 yaşında. Таксын amcam ondan 3 yaş. Таксын amcam ondan эмес, Таксин. Таксин. Amcam ondan 3 yaş küçük. Halam Hatice ise 32 yaşında. Gelinler, damatlar ve 7 torun. Tam 15 kişi. Gerçekten büyük bir aile değil mi? Азаматсың, жакшы. Чолпонай ханым, şimdi siz çeviriyorsunuz. Ben okuyayım bu. Evet, çeviriyorsunuz. Siz которосуз, Чолпон эже. Бул жерде. Дедем дегенден баштап. Дедем Нуреттин бей yaşı 60 yaşında. Чоң атам 60ын үстүндө дейт. 60ын үстүндө дейт. Чоң атам Нуреттин бей 60 жаштын аз калды деген сөз го дейм, бул үстүндө деген. 60тан ашты дейт. 60ын үстүндө дейт. 60тан ашты. 60тан ашты. Нинем Хайрие ханым исе 59 yaşında. Нинем деген бул кандай болуп калат? Жеңем болуп калабы? Жок, чоң апа. Чоң апа Хайрие ханым 59 жашында дейт. Бабам ханым дегенди кошпой эле которо берсеңиз болот. Мисалы, Хайрие чоң апам болсо деп 59 жашында. 59 жашында. Бабам ailenin en büyük çocuğu. Çocuğu. Айылдын çocuğu. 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 Бабам вообще эле могу гны, жумшак гны унутуңуз. Ал жакта эч бир нерсе жок. Çocuğu болду. Çocuğu. Все. Атам айылдын эң сакалдуусу болуп калабы, büyük çocuğu деген? Жакшы көргөн. Могу ailenичи сиздер туура эмес которуп атасыздар. Aile деген үй бүлө деген сөз. Атам үй бүлөнүн эң чоң баласы дейт, э? Атам үй бүлөнүн эң чоң баласы. О 39 жашында, ал 39 жашында дейт. Азаматсыз. Таксын amcam ondan 3 yaş küçük. Таксын деген кандай болуп калат бул? Таксин деген ат, адамдын аты. Таксын болсо андан 3 жаш кичүү дейт, 3 жаш. Могу Күчүк. Амжа деген буларда жана атасынын бир тууганы бар го, ошону амжа деп айтышат да. Бизде аке дейт, аба дейт, а эмне дейт? Чоң ата дейт э кээ бирөөлөр. Чоң ата. Байке дейт. Анан дагы бир жолу айтып кетейин, амжа деп, мисалы, көчөдө тааныбаган бирөөлөр бар го, улгайып калганчы, ошолордун баардыгын амжа деп кайрылышат да булар. Анан кийин аялдарга болсо тейзе деп кайрылышат. Тейзе деген негизи өзү тайже да, а бирок деген жолдогу тааныбаган эле адамдарга булар ошо тейзе деп, анан амжа деп кайрылышат да. Таксынбай акебиз андан 3 жаш кичүү. Халам Катиче ише 32 жашында. Халам Катиче болгон. Атасынын эжекеси болуп калат. Бизде эже эле э. Хатиче эжем 32 жашында дейт. Ооба, могул жакта исе деген сөздөр кетип атпайбы? Исе деген сөз түшүндүңүздөрбү? Исе деген жанагындай байланыштырган сөздөр го дейм а. Болсо деп которулат да. Болсо. Хатиче болсо 32 жашында, мисалычы, ушинтип которулат. Келинлер, даматлар ve yedi torun. Там 15 киши. Киши. Киши, киши. Киши, 15 киши. Келиндер, келиндер деген биздин тилде келиндер эле го дейм а? Келиндер. Даматлар деген бул кандай болуп калат? Даматлар деген күйөө балдар. Келиндер, күйөө балдар ve yedi torun. Жана 15 жети небере. Келиндер, күйөө балдар жана жети небере, 15 киши. Баары биригип дейбиз да, там деген. Баары биригип 15, баары биригип 15 киши. Gerçekten büyük bir aile değil mi? Gerçekten büyük bir aile Gerçekten değil деген mi? Чындап эле биз аябай чоң үй бүлө экенбизби деп сурап атат сизде. Чындап эле биз бир чоң үй бүлө экенбизби? Азаматсыз, жакшы. Бул жакта азыр Айзерек окуй элек. Бермет эже бар эле, чыгып кетиптир э. Мен окуй албайм деп чыгып кеткен окшойт э. Азыр Мадина эже окусун, анан Айзерек окусун. Мен дагы окуй элекмин ошо, мени секирип кеттиңер. Кечирип коюңуз, сизден токтойлу. Айзерек, азыр сен которосуң, даярданып тур э. Мадина эже, окуй бериңиз. Amcam ve Saniye yengem meslektaş. İkisi de aynı okulda öğretmen. İkiz çocukları var. İkiz çocukları var. Kuzenlerim Pelin ve Tülin 7 yaşındadır. Boyları, saç ve göz Yaşındalar. Ha, yaşındalar. Boyları, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı. Biraz yaramazlar ama çok Азыр кечиресиз. Токто, токто, кызым. Окуй бериңиз. Biraz yaramazlar ama çok sevimliler. Азаматсыз. Hadice, А, окуй кете. Merhaba herkese. Merhaba. Мадина эже, окуп кете бериңиз. Hadice halamın iki oğlu var. Büyük Oğlu. kuzenim oğlu Токтоңуз. var. Баарыбыз канча жолу айтып келатам, баарыбыз ошибка ушул жерден кетирип атабыз. Hadice Yumuşak halamın dilde iki unutun. oğlu, Азаматсыз. Evet, iki oğlu var. Büyük Azamat. kuzenim Salih 6, küçük kuzenim Mert 3 yaşında. Eniştem Yusuf bilgisayar mühendisi. Halam ise ev hanımı. Çok becerikli bir kadın. Becerikli bir kadın. Да, окуй берейин до конца эле. Окуй бериңиз, аха. Эми азыр ушул жерге чейин перевод кылсын, анан кийин окубайсызбы, э, Мадина эже, узап Хорошо. кетти. Айзерек, кезек сизде. Мадина эженин илхом келип кетти окшойт. Amcam ve Saniyemden meslektaş. Amcam болгондо абам болуп калат дедиңер э? Ооба. Ошондой болуп калат. Кээ бирөөлөр абам дейт, кээ бирөөлөр чоң атам, байкем дешет. Бул, короче, эменин атасынын байкеси болуп калат да, amca деген. Абам жана Сания деген. Аты бул. Сания yengem meslektaş. Абам менен Сания жеңем meslektaş, это Достор, ким Как жардам переводится? берет? Meslektaş деген эмне? Кантип которулат? Жардамга. Жардамга. Эмне кылып атасыздар? Her şey bilmiyor. Herkes bilmiyor деп айтасыз. Herkes Her şey bilmiyor. болсо, her şey болсо ар нерсе болуп калат да. Да. Ар ким болсо, анда ар ким. Evet. Эч ким билбейби же узактап кеттиңиздерби? Мадина, Зейнеп, Чолпонай ханым. Жокпу, кесиптештер. Азамат. Кесиптеш экен, кесиптеш. Азаматсыздар. Жакшы. Андан кийин? Абасы менен жеңеси кесиптештер экен. Потом. Yes. Ikisi de aynı okulda öğretmen. Экөө тең aynı okulda. Aynı кандай окуат? Бир. Бир, жерде, бир мектепте мугалим экен. Мугалим. Ikiz çocuklar var. Ikiz çocukları var. Эки баласы бар экен. Жок. Эки çocuğu var olacaktı o zaman. Ikiz деген эмне? Ikiz деген кандай, ким которот? Бар. Эгиз болуп калабы? Эгиз Азамат. балдары бар. Азамат. Эгиз балдары бар. Бир бал. Эгиз балдар. Чолпон эжеби же Мадина эжеби? Мен айттым, эгиз балдар бар. Мадина эже, азаматсыз. Мен да айттым эгиз балдар бар деп. Экөөңүздөргө тең бир бирден балл анда. Призди. Давайте бүгүн балл топтойлу, ким канча билет экен, ким утат экен, ким беш алат дегендей. Кеттик. Kuzenlerin Pelin ve Tülin 7 yaşındalar. Kuzenlerim это. Kuzen деген кандай, ким которот? Бөлөлөрүм. Азаматсыз. Бөлөлөрүм Pelin менен Tülin 7 жашта. Бойлары, saç ve көз renkleri, Renkleri. Yüzleri aynı. Boyu, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı. Aynı болгондо кандай болуп калат? Aynı Бойлары. болуп калат, бирдей. Бойлору, которор. Бойлору, чачы, көзү, көзүнүн өңү. Азаматсың. Көзүнүн өңү экөөнүкү тең бирдей экен. Бир аз yaramazlar ama çok sevimliler. Бир аз, ну, шүмшүктөр Жүз дегенди которчу. Жүз дегенди которчу. Yüzleri aynı деп атпайбы? Жүз дегенди которчу. Yüzleri, жүздөрү. Ооба, жүздөрү. Беттери десең Бирдей да болот. Бет деп да которулат. Жүздөрү бирдей. Бир аз yaramazlar ama çok sevimliler. Бир аз шүмшүктөр, бирок эме. Yaramaz дегенде шүмшүк деп которсок туура эмес болуп калат го. Yaramaz деген которулатчы. Это узбекский слово же, ошондой сыяктуу бар го, yaramaz деп мындай. Ну, плохой имеется в виду, да? Ким которот кана? Бир аз шок, тентек деген сөздөр го дейм, yaramazlar. Ооба, тентек, таптыз. Ким бул? Тентек. Мен Чолпонай. Мадина экөөңүздөр бирге эле атасыздар го, эки эки балл. Жакшы. Бир аз шок, бирок сүйкүмдүү. Бирок өтө сүйкүмдүү. Азаматсың. Хатиже халамын эки уулу бар. Хадиже эменин тайжеми болуп калабы? Халамын. Бул дагы атасынын эжеси болуп калат. Ошондо бизде эже деп эле айтат го, өзү эле. Абже дешет. Хадиже эжемдин эки уулу бар. Büyük kuzenim Салых 6. Салих э? Büyük, чоң бөлөм Салих 6. 6 жашта болот ошондо? Ооба. Küçük kuzenim Мерт 3 yaşında. Кичинекей бөлөм Мерт, ал 3 жашта. Азаматсың, жакшы. Eniştem Юсуф bilgisayar mühendisi. Eniştem это как? Которгула, ким которот? Жездем, жездеси. Азаматсыз. Мадина 3, Мадина эже. Жезде нужен везде да. Eniştem, жездем Юсуф bilgisayar mühendisi. Bilgisayar кандай эле? Где то слышала. Чолпон эже, давайте, которуңуз. Холодильник, bilgisayar, холодильник, холодильник. Холодильник эмес, компьютер. Холодильник, а, да, bilgisayar это компьютер, mühendis болгондо это программист да. Жардыз го, Чолпон эже, жакшы. Неправильно перевод кетти. Мадина эже 4, жакшы. Андан кийин? Акмарал, меники канча болду? 2. Bilgisayar mühendisi болгондо ошондо этот программист либо инженер да, или как? Эме, инженер, компьютер инженер болот. Ага. Halam ise ev hanımı. Оозунан тарт. Эжем болсо үй кожойкеси. Азыр токтой турчу. Çok бүтүп. Улантыр. Becerikli bir kadın. Becerikli как переводится? Переводчики. Бежерикли. Çok Чолпон эже. Becerikli bir kadın деген бул бекер болуп калабы, бир аял бекер? Жок. Колунан баары келген. Азаматсыз, жакшы. Мадина эже сиздики 5, Чолпон эже 2, калгандарыныкы 0. Окуй бериңиз. Айзерек, каяка кеттиң? Ага. Колунан баары келген, этот колунан көрүп төгүлгөн бир аял экен. Maalesef Фахреттин Токто, токто. Дедем. Сеники бүттү. А, бүтүп калдыбы? Хорошо. Ага, Мадина эже окуйт. Альбина, которосуң э сен? Чолпон эже, Альбина жардам бересиз сиз. Мадина эже, азыр окуй бериңиз до конца. Maalesef Fehrettin dedem hayatta Fahrettin? değil. Fahrettin dedem hayatta değil. Ama anneannem Cemil Hanım Cemile Hanım. Cemile Hanım torunların yanında. Annemin bir Torunlarının yanında. Yanında. Annemin bir ağabeyi ve bir kız kardeşi var. Hanime teyzem Ankara'da. Mehsin eniştem Muhsin. polis. Muhsin eniştem polis memuru. İşi zor ve bazen de tehlikeli. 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 Onların henüz çocukları yok. İnsan dayım İhsan. İhsan dayım sempatik bir adam. İletişim fakültesinde öğretmen görevlisi. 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 Dayımın Görevlisi. yaşı 30'a yakın. Nişanlısı Filiz çok güzel ve zeki bir kız. Tıp fakültesi mesumu. Tıp Mezunu. fakültesi mezunu. Tıp. Tıp fakültesi mesunu. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Жакшы. Альбина, которо бериңиз. Жардам берсе болобу бөлөк эжелерден? Ооба, жардам берсе болот, конечно. Азыр Чолпон эже жардам берет, Айзерик жардам берет. Зейнеп ханым size yardım edecek, değil mi? Окуй бериңиз, Альбина. Которо бериңиз, то есть. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil ama annemle Şamile hanım torunlarının yanında. Могу жакта Жемиле ханым торунларынын yanında. Которчу. Кандай болуп калат? Өкүнүчтүү. Демек, к сожалению, өкүнүчтүү. Азаматсың, Айзерек. Айзерек, сенде бир. Мен билбейм. Мен которбодум. Ким Мен которот? Зейнеп. Мен котордум. Зейнеп жооп бере элек. Зейнеп, которсунчу кана. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil ama annenem Cemile hanım torunlarının yanında. К сожалению, Fahrettin dedem, Fahrettin чоң атам өтүп кетти дегенби, hayatta değil. Ооба. Ama annenem, апамын апасы, чоң ошондо тайнем болот да. Тайнем Жемиле torunlarının yanında, туугандарынын болот да, Жок, туугандарынын жанында. неберелеринин жанында болот. Неберелеринин жанында. Апамдын бир аебейи ve бир кыз карdeşi бар дейт. Апамдын бир аябейи кандай болуп калат? Абейи. Абейин ким которот? Абейи. Чоң байкеси да? Ооба. Мадина эже, алты, азаматсыз. Байкеси, анан бир сиңдиси бар. Кыз карындашы барбы же сиңдисиби? Сиңдиси болуп калат. Сиңдиси бар. Халима тейзе, Халиме тейзем Анкарада. Халима тайэжем Анкарада. Мухсин эништем polis memuru. Мухсин эништем. Эниште. Мухсин эништем. Жездеси. Жездеси. Тиле буну. Полиция. Полиция экен. Иши зор ve bazen de tehlikeli. Onlar henüz çocukları yok. Алардын балдары жок экен. Иши Henüz деген азырынча, азырынча çocukları. Азырынча жок экен. Иши зор, bazen de tehlikeli. Кантип которобу? Кантип которулат? Иши зор, bazen de tehlikeli. Кээде Рискованно. Иши кыйын жана коркунучтуу, tehlikeli. Азамат, жакшы. Айзерек, 2 балл сеники дагы. Биринчи айтты Айзерек. Андан кийин? Мен которо берейинби? Ооба. Ихсан дайым симпатик бир адам. Зейнеп которуп атат э. Альбина, сен которо аласыңбы? Азыр Альбинадан сурап көрөлүчү. Альбина? Жакшы, начар экен, менде өтө эле. Анда сен угуп, сага практика болсун, э? Зейнеп, которо бериңиз анда. Дайым жажа болобу? Ооба, жажа болот. Кыргызчасы тайке болот, э? Тайке. Ихсан тайкем аябай сүйкүмдүү бир адам. Азаматсың. Илетишим. Сиздин жашыңыз канчада, Зейнеп ханым? Сен дей бердиң, 17демин. Кичүү турбайсың, давай. Илетишим факультетинде öğretme görevlisi. Илетишим кандай болуп калат? Ким которот? Ким которот? Лингвист, да? Коммуникацияда окуйт экен да ошондо. Коммуникация факультетинде öğretim görevlisi дейт, э? Ал жакта окутуучу болуп иштейт экен. Dayımın yaşı 30'а yakın. Тайкемдин жашы 30га жакындап калды. Nişanlısı Filiz çok güzel ve zeki bir kız. Nişanlısı сүйлөшкөн кызы эмеспи? Ооба, туура. Сүйлөшкөн кызы Филиз, аты Филиз экен, аябай сулуу, зеки кандай болуп калат? Зеки деген аябай акылдуу. Аябай акылдуу бир кыз. Тип факультетиси mezunu. Ал да окуйт экен, mezunu. Mezunu деген окуп бүттү деген сөз, уже mezun болду деген, окуп бүтүрдү деген сөз. Tıp деген эмне болуп калат? Медицинский факультет. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Алардын şimdilik кандай болуп калат? Азыркы тапта дейт. Азыркы тапта үй бүлө эмес. Үй бүлө эмес, көрүнбөй калды. Бирок. Бирок тойлору жакында дейт, туура? Ооба, азамат. Жакшы. Сонун. Ушинтип окуп бүтүрүп салдык, э? Биздин окуганыбыз бир аз начар экен, урматтуу айымдар. Келгиле, азыр баарыбыз бирден баштан аяк окуп чыгабыз, э? Ким биринчи окуйт? Мен. Айзерек. Мен экинчи окуйм. Зейнеп экинчи. Биз büyük bir aileyiz. Бүгүн Курбан байрамы. Hepimiz dedemin evindeyiz. Ev çok kalabalık. Kalabalık. Bütün akrabalar burada. Biz büyük bir aileyiz ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var. Örneğin biz yani babam Hasan Bey, annem Yani babam Hasan Bey. Yani babam Hasan Bey, annem Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Мындай образга кирип окуганга аракет кыл, Айзерек. Dedem Nurettin Bey'in yaşı 60'ın üstünde. Nimem Hayriye Hanım ise 59 yaşında. Babam ailemin en büyük çocuğu. O 39 yaşında. Tahsin amcam ondan 3 yaş küçük. Halam Hatice ise 32 yaşında. Gelinler, damatlar ve 7 torun, tam 15 kişi. Gerçekten büyük bir aile, değil mi? Amcam ve Semiye yengem meslektaş. Amcam ve Saniye yemcem meslektaş. Yengem. İki yemcem meslektaş. Yengem. Г, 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 yengem. Yem, oy da, yengem meslektaş. İkisi de aynı okulda öğretmen. İkiz çocukları var. Kuzenlerim Pelin ve Tülin 7 yaşındalar. Boyları, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı. Biraz Yaramazlar ama çok sevimliler. Хадиже халамын эки уулу бар. Büyük kuzenim Салих 6, küçük kuzenim Мерт 3 yaşında. Eniştem Юсуф bilgisayar mühendisi. Halam ise ev hanımı. Çok becerikli bir adam. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil ama annemden Cemile hanım torunlarının yanında. Annemin bir ağabeyi ve bir kız kardeşi var. Halime teyzem Ankara'da, Muhsin eniştem Muhsin eniştem polis memuru. İşi zor ve bazen de tehlikeli de. Onların henüz çocukları yok. İhsan dayım sempatik bir adam. Sempatik. Sempatik bir adam. İletişim fakültesinde öğretmen görevlisi. Öğretim görevlisi. Öğretim görevlisi. Görevlisi. Dayımın yaşı 30'a yakın. Nişanlısı Filiz Nişanlısı. Nişanlısı Filiz çok Nişan. güzel ve как? Nişanlısı. Nişan. Nişanlısı Filiz çok güzel ve zeki bir kız. Tıp fakültesi mezunu. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Düğünleri çok yakında. Düğünleri çok yakında. Жакшы. Азыр ким жакшы окуйт, ошону сынап көрөбүз, э. Баарыңыздардан ким биринчи орунду алат экен? Зейнеп, кезек сизде. Анан Зейнептен кийин ким окуйт? Чолпон Айханов, тамам. Biz büyük bir aileyiz. Bugün Kurban Bayramı. Hepimiz dedemin evindeyiz. Ev çok kalabalık. Bütün akrabalar burada. Akrabalar. Akrabalar burada. Biz büyük bir aileyiz. Ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var. Örneğin biz, yani babam Hasan Bey, annem Yani. Yani Babam. Babam Hasan Bey, annem Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Dedem Nurettin Bey'in yaşı 60 üstünde. 60'ın üstünde. 60'ın üstünde. Ninem Hayriye Hanım ise 59 yaşında. Babam ailenin en büyük çocuğu. O 39 Çocuğu. yaşında. Çocuğu. O 39 yaşında. Tahsin amcam ondan 3 yaş küçük. Halam Hatice ise 32 yaşında. Gelinler, damatlar ve 7 torun, tam 15 kişi. Gerçekten büyük bir aile, değil mi? Amcam ve Seniye yengem, Saniye. Saniye yengem meslektaş, ikisi de aynı okulda öğretmen. İkiz çocukları var. Kuzenlerim Pelin ve Tülin 7 yaşındalar. Boyları, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı, biraz yaramazlar ama çok sevimliler. Hatice halamın 2 oğlu var. Büyük kuzenim Salih 6, küçük kuzenim Mert 3 yaşında. Eniştem Yusuf bilgisayar mühendisi. Halam ise ev hanımı. Çok becerikli. Bir kadın. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil ama anneannem Cemile hanım torunlarının çocukları var. Torunların yanında. Torunlarının таппай калдым го окуп жерин. Акыркы, предпоследний. Yanında annemin bir ağabeyi ve bir kız kardeşi var. Halime teyzem Ankara'da, Muhsin eniştem polis memuru. İşi zor ve bazen de tehlikeli. Onların henüz çocukları yok. İhsan dayım sempatik bir adam. İletişim Fakültesinde öğretim görevlisi. Dayımın yaşı 30'a yakın. Nişanlısı Filiz. Çok güzel ve zeki bir kız. Tıp fakültesine mezunu. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Азаматсың. Жакшы, Зейнеп. Андан кийин Чолпон эже окуйт, анан Мадина эже окуйт. Альбина, sen деле аракет кыл, макулбу? Evet, Чолпон hanım, sizi dinliyoruz. Биз büyük bir aileyiz. Бүгүн Курбан байрамы. Hepimiz dedemin evинdeyiz. Ev çok kalabalık. Bütün akrabalar burada. Biz büyük bir aileyiz ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var. Örneğin biz yani babam Hasan Bey, annem Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Dedem Nurettin Bey'in yaşı 60 üstünde. 60'ın üstünde? 60'ın üstünde. Ninem Hayriye Hanım işe 59 yaşında. Babam ailenin en büyük çocuğu. O 39 yaşında. Tahsin amcam ondan 3 yaş küçük. Halam Hatice işe 32 yaşında. İse 32 yaşında. Gelinler, damatlar ve 7 torun tam 15 kişi. Gerçekten büyük bir aile değil mi? Amcam ve Saniye yengen meslektaş. İkisi de aynı okulda öğretmen. İkiz çocukları var. Kuzenlerim Pelin ve Tülen 7 yaşındalar. Boyları, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı. Biraz yaramazlar ama çok sevimliler. Hatice halamın 2 oğlu var. Büyük kuzenim Salih 6, küçük Salih 6, küçük kuzenim Mert 3 yaşında. Eniştem Yusuf bilgisayar mühendisi. Halam ise ve hanımı. Çok becerikli bir kadın. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil ama annem Cemile hanım torunlarının yanında. Annemin bir ağabeyi ve bir kız kardeşi var. Halime teyzem Ankara'da. Muhsin eniştem polis memuru. İşi zor ve bazen de tehlikeli. Onların henüz çocukları yok. İhsan dayım sempatik bir adam. İletişim fakültesinde öğretim görevlisi. Dayımın yaşı görevlisi. Dayımın yaşı 30'a yakın. Nişanlısı Filiz çok güzel ve zeki bir kız. Tıp fakültesi mezunu. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Чолпон эже, аракетин аябай күч, азаматсыз, жакшы. Калгандарын эме айтпай калдым, кечирип коюңуздар. А Чолпон эжеден байкаганым, Жакшы окудуңуз. Ошибкаларыңызды айтып коеюн. Могу жакта ise ни ише деп окуп атасыз да. Сиз түшүнүп окушуңуз керек. Ise деген болсо деген да. Мисалы, энем Хайрие ханым ise, а сиз ошону ише деп атасыз. Анан илерди ы кылып, ыларды и кылып окуп кетип атасыз. Ошолорго dikkat edin, tamamмы? Tamam. Teşekkür ederim. Ошолор болбосо, калгандары сонун, азаматсыз. Teşekkür ederim. Кийинкиси Чолпон, Мадина ханым. Бүгүн Курбан байрамы. Hepimiz dedemin evindeyiz. Ev çok kalabalık. Bütün akrabalar burada. Biz büyük bir aileyiz. Ama bu büyük ailenin içinde birçok küçük aile var. Örneğin biz yanı babam Hasan Bey, annem Necla Hanım, ablam Sevil, kardeşim Can ve ben Emre. Dedem Nurettin Bey'in yaşı 60 üstünde. 60'ın üstünde. 60'ın üstünde. Ninem Hayriye Hanım ise 59 yaşında. Babam ailenin en büyük çocuğu. O 39 yaşında. Taksim amcam ondan 3 küçük. Taksim amcam ondan 3 yaş küçük. Halam Hadice ise 32 yaşında. Gelinler, damatlar ve 7 torun. Tam 15 kişi. Gerçekten büyük bir aile, değil mi? Amcam ve Saniye yengem meslektaş. İkisi de aynı okulda öğretmen. İkiz çocukları var. Kuzenlerim Pelin ve Tülün 7 yaşındadır. Boyları, saç ve göz renkleri, yüzleri aynı. Biraz yaramazlar ama çok sevimliler. Hadice Hanım'ın 2 oğlu var. Büyük kuzenim Salih 6, küçük kuzenim Mert 3 yaşında. Eniştem Yusuf bilgisayar mühendisi. Halam ise ev hanımı. Çok becerikli bir kadın. Maalesef Fahrettin dedem hayatta değil. Ama annemin Cemil Hanım torunlarının yanında. Annemin bir ağabeyi ve kız kardeşi var. Halime teyzem Ankara'da. Mehsin eniştem polis. Muhsin eniştem polis memuru. İşi çok zor ve bazen de tehlikeli. Onlar бул жакта жок деген жок, бирок түшүнүп атасыз, э? Иши zor ve bazen işi zor ve tehlikeli. Onların henüz çocukları yok. İhsan dayım simpatik bir adam. İletişim fakültesinde öğretmen görevlisi. Dayımın yaşı öğretim görevlisi. Dayımın yaşı 30'a yakın. Nişanlısı Filiz çok güzel ve zeki bir kız. Tıp fakültesi mezunu. Onlar şimdilik bir aile değil ama düğünleri çok yakında. Жакшы, азаматсыз. Мадина айым, сизге сөз жок дейм. Эң сонун, жакшы. Анан могул жакта сиз дагы dikkat этмейсиңиз. Мисалы, жумшак к бар го, ошонун баарыңыздар эле ага, бейим мындай. Вообще эле ошону жок кылбай атасыздар да. Просто созосуздар. А, бейим депчи. Анан баарыңыздар тип факультеси деп окудуңуздар. Тип эмес, тып, бул жакта тып. Сиз дагы нокталара dikkat edeceksiniz. И ошол. Tamam, kalanları çok güzel. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar, şimdi söyleyin, kim en iyi okudu? Hadi siz karar verin. Kim en iyi okudu? Бири бириңиздерди угуп туруңуздар да, туурабы? Ким жакшы окуду, достор? Чолпон эже, Мадина эже, Айзерек эже. Жакшы. Мы будем топить за Мадина эже. Жакшы. Рахмат, рахмат. Чолпон эже, Мадина эже жакшы окушту. Ооба, Чолпон эже менен Мадина эже вообще молодцы, азаматсыздар. Анда мындай кылайлы: биринчи орунда Чолпон эже менен Мадина эже болсун, экинчи орунда Айзерек, анан үчүнчү орунда силер, Зейнеп менен Альбина. Айзерек молодец, Чолпон эже менен Мадина эжеден кийин эле турасың. Зейнеп, сен дагы көп көп аракет кыл. Көрдүңбү, окусаң эле баардыгы боло берет. Сен үчүнчү эле сабакка катышып атасың, бирок баардык сабактарды көрүп чыкканың үчүн дагы да жакшы да. Альбина, сен дагы артта калбай аракет кыл, макулбу? Баардык нерсе чалышуу менен келет да, аракет кылуу менен келет. 99% аракет, анан 1% талант деп коет го. Биз баарыбыз аракет кылсак эле келе берет. Мисалы, Мадина эженин, Чолпон эженин, алардын иши күчү чок дейилми? Чочуклары бар. Эв ханымбы? Үй кожо экенсиздерби же иштейсиздерби? Чолпон эже даже иштейт. Ben ev hanımıyım. Мадина эже үйдө отурат. Тем более балдары бар, күйөөсү бар, тиричилик бар, бирок деген караңыздарчы, биздин группада биринчи болуп отурат. Азаматсыздар, жакшы. Баардык нерсе аракеттен, ошон үчүн Альбина, Зейнеп, Айзерек, аракет кылыңыздар. Ал эми Чолпон ай ханым ve Мадина ханым, сизге сөз жок, азаматсыздар. Тамам, хожам. Бүгүнкү сабакты аяктайлы. Сиздерге үй тапшырма: ушул текстти өзүңүздөр дептерди карабай айтып берип, мага түшүндүрүп бересиздер, э? Айтып берүү болсун, жаттаңыздар. Анан кийин өзүңүздөрдүн ошого окшоштуруп үй бүлөңүздөрдү жазып келесиздер. Макулбу? Тамам. Тамам, хожам. Акмарал хожам, эмени, текстти кетирип коесузбу? Ооба, текстти азыр кетирип коем, э. Teşekkür ederim, Акмарал hocam. Hoşça kalыңыз. Tamam. Ben de sizlere Kalыңыз, teşekkürler. Айып кетиңиз. По голосу чувствую, что болеете. Şifa Аллаха. Амин, иншалла. Акмарал hocam, dersi çok güzel. Ben de sevindim. Ооруганыма карабай коюп өтөйүнчү дедим, мындай уят го депчи. Калтырбай эле коеюн деп. Бирок өткөнүм жакшы болду, бир аз да болсо настроением сиздер менен көтөрүлдү. Чоң рахмат сиздерге. Size de çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Siz de Teşekkür ederim hocam. Görüşürüz.